Саламатсыздар бы, НТС телеканалынын түз эфиринде жаңылыктар менен таанышып алыңыздар. Аларды мен Мирзат Муканов айтып берем. Украинада 107 кыргызстандык калууда. Алардын 38-и аскердик операция жүрүп жаткан аймактарда турушат. Алынган маалыматтарга ылайык, азыркы тапта Запорожье шаарында 4, Николаевская, Киев областарында 16, Житомирде 3, Харьков шаарында 6, Киев шаарында 9 мекендешибиз бар. Ал жактагы жарандарды коопсуз жактарга алып чыгуу боюнча мүмкүн болгон аракеттер көрүлүп жатканы белгилүү болду. Бул тууралуу Кыргызстандын Украинадагы элчиси Идрис Кадыркулов социалдык тармактагы жеке баракчасына жазды. Украинадан чыгарылып 3-чү өлкөнүн аймагында жүргөн кыргызстандык жарандарды эвакуациялоо үчүн Бишкектен дипломаттардын ыкчам тобу жөнөп кеткени кабарланды. Тышкы иштер министрлигинин Варшавадагы консулдук кызматынын 2 кызматкери учурда Польшада. Делегация Кыргызстандын жарандары жайгаштырылган бардык пункттарды кыдырып чыгышты. Украинадан жалпысынан 412 мекендешибиз чыгарылган. Азыркы тапта Польшада 201, Словакияда 20, Румынияда 19, Түркияда 66, Молдовада 21, Чехияда 85, Литва, Германияда 13 киши бар. Аларды өз жерине алып кетүү маселелерин талкуулоо үчүн сүйлөшүүлөр жүрүп жатканы маалым болду. Ошондой эле документациялоого муктаж болгон жарандарга мекенине кайтуу үчүн керектүү болгон документти тариздөө боюнча консулдук кызматтар көрсөтүлүп жатат. Ошол эле убакта айрым жарандар кайсы бир себептерден улам Украинада калуу каалоосун билдирген учурлар бар. Маселен, Харьков шаарында 2 жаран үйүнөн кетүүдөн баш тартса, калган 4-ө чечим чыгара элек. Ал үйүндө урулук кылды деп шектелген жаран кармалды. Чүй областык ички иштер башкармалыгы тараткан маалыматка ылайык, милицияга 37 жаштагы жаран арыз менен кайрылган. Анда ал 2 февралда түшкү саат 1:00 кечки 7:00 чейинки аралыкта белгисиз адамдар үйүнүн терезесин сындырып кирип, 3800 долларын жана зер буюмдарын уурдап кетишкенин билдирген. Аталган факты уурдоо беренеси боюнча катталган. Иликтөө иштеринин жүрүшүндө кылмышка шектелип, 30 жаштагы жаран колго түшүрүлүп, тергөө абагына камакка алынган. Учурда сотко чейин көндүрүш иштери уланууда. Бишкек шаарында 4-чү дивизиондогу хоккей боюнча дүйнө чемпионаты жыйынтыкталды. Турнирдин финалдык беттешинде биздин спортчулар Кувейт командасы менен чыгып, 14-0 эсебинде жеңип, биринчи орунду ээледи. 4-чү дивизиондо чемпион болгон Кыргызстандын курама командасы эми эл аралык хоккей федерациясынын колдоосу менен алдыда 3-чү дивизиондо ойнойт. Сыйлыктарды тапшыруу аземи аяктагандан кийин президент Садыр Жапаров Кыргызстандын командасынын кийим алмаштыруучу жайына кирип, хоккейчилерибизди чемпионаттагы ишенимдүү жеңиши менен куттуктады. Мамлекет башчы спортчулар менен баарлашууда улуттук курамынын жеңиши бардык кыргызстандыктарга кубаныч жана сыймыктануу тартуулаганын белгиледи. Өлкө жетекчиси өзүнүн атынан бардык команда мүчөлөрүнө, машыктыруучуларга жана улуттук курамынын дарыгерлерине акчалай сыйлыктарды тапшырды. Белгиле кетсек, 3 марттан 8 мартка чейин Бишкек шаарында 4-чү дивизиондун командалары арасында хоккей боюнча дүйнө чемпионаты өттү. Ага Кыргызстан, Кувейт, Сингапур, Малайзия жана Ирандан 5 курама команда катышты. Молодцы, ребята, поздравляю вас. Поздравляю. Так, как я обещал вам, 4 дня назад, да? 4 дня назад было, да, у нас? 5 дней назад. Каждому из вас меня приз будет. Приз. Так, главный тренер вы, да? Да. Поздравляю вас. Чуть-чуть. Все, молодцы, ребята. Я еще раз поздравляю вас. Насколько я понимаю, вы на третий дивизион переходите, да? Да. Если вы выиграете на третьем дивизионе, еще больше будет. Два раза, три раза больше. Обязательно играйте, вот, подтягивайте других ребят. Спасибо. Спасибо. Федерации от нашей сборной огромные слова благодарности нашему уважаемому президенту Садыру Нуриевичу Жапарову. Гип-гип! Ура! Гип-гип! Ура! Гип-гип! Ура! Ура!
Борбордук шайлоо комиссиясы Бишкектеги 1 май округу боюнча кайра шайлоонун жыйынтыгын чыгарды. Ага ылайык Эльвира Сурабалдиева жарандардын эң көп добушун топтоп жогорку кеңештин депутаттыгына өттү. БШКдан билдиришкенде буга каршы болгондор 3 күндүн ичинде сотко даттаналышат. Андай тараптар болбосо Эльвира Сурабалдиева эл өкүлү катары каттоого алынат. 27 февральда өткөн саясий өнөктүктө 1 май шайлоо округу боюнча алгач 27 талапкер катышуу каалоосун билдирип, кийин экөө жарышка катышуудан баш тарткан. Токтогул суу сактагычындагы суунун көлөмү күндөн күнгө азайууда. Бүгүн ал жакта 7 миллиард 994 миллион метр куб суу калды. Мындай маалымат электр станциялары ачык акционердик коомунун сайтына жарыяланды. Суунун орточо күндүк агып кириши секундасына 179 метр куб, агып чыгышы 402 метр кубту түзүүдө. Токтогул суу сактагычынын жогорку чеги 19,5 миллиард куб метр. Мындай көлөмдөгү суу 5 жыл мурда толгон. Ал эми эң төмөнкү чегине 2014 жылы жеткен. Анда суунун көлөмү 6,14 миллиард метр кубка чейин ылдыйлаган. Энергетиктер белгилегендей, эгерде бул көрсөткүч 5,5 миллиард метр кубка түшүп кетсе, анда ГЭС-тин агрегаттарын токтотууга туура келет. Сиздер акыркы сааттарга алынган маалыматтар менен тааныштыңыздар. Саламатта туруңуздар. Thank you.